Кыргыз Тажик чекарасында кайрадан угатылды. Улуттук коопсуздук комитетине караштуу чекара кызматынын билдиришинче 14 сентябрда эртең менен Баткен районуна караштуу Булак Баш аймагындагы Такталай элек аймакка Тажикстандын Кех бекетинин чекарачылары куралчан кирип келген. Кыргыз чекарачыларынын чыгып кетүү талабына баш ийбегендиктен кыргыз тарап эскертүү иретинде асманга 3 жолу ок чыгарган. Ошол замат ортодо атышуу башталган. Кийин эки тараптын чекара башчылары жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жолугуп окуяны иликтөө иштери башталган. Алдын ала маалыматтар боюнча кыргыз тараптан жабыркагандар жана жаракат алгандар жок. Баткен чекара отрядынын баштыгы Чырчатак орун алган жерге жөнөп кетти. Чырчатактын мындан ары күчөп кетишине жол бербөө максатында Кыргыз Республикасынын чекара кызматынын Баткен облусу боюнча башкарманын башчысы полковник Кыялбек Төлөнбаев менен Тажик Республикасынын чекара аскерлигинин Согди облусу боюнча башкарманын башчысы генерал-майор Тирокзаданын ортосунда телефон аркылуу сүйлөшүүлөр болду. Тараптар жолугушууну пландап жатышат. Чекара кызматы кырдаалды турукташтыруу үчүн бардык чараларды көрүүдө. Кумтор Gold Company компаниясынын мурдагы жетекчиси Теңгиз Бөлтүрүк кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан кабарлашты. Ал козголгон кылмыш иштеринин алкагында колго түшүрүлүп, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Аны менен кошо компаниянын жабдуу боюнча адиси жана каржы башкармалыгынын директору кармалган. Буга чейин башкы прокуратура Кумтор Gold Company жабык акционердик коомунун ишин текшерип, ага сырттан башкаруу киргизилген учурда жетекчилик коррупцияга жол берип, мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтиргенин кабарлаган. Буга байланыштуу что 3 кылмыш иши ачылган. Кыргызстандык балбан Жоламан Шаршембеков дүйнө чемпиону болду. Ал Сербиянын Белград шаарында өтүп жаткан дүйнө биринчилигинде 60 кг салмак категориясында күч сынашып, финалда болгариялык балбанды 11-2 эсебинде жеңип, дүйнө чемпиону аталды. Буга чейин Акжол Махмудов 77 кг салмакта венгриялык балбанды 8-0 эсебинде утуп, дүйнө чемпиону болгон. Кийин Амантур Исмаилов дүйнө чемпионатында коло байга алган. Бишкекте көчү аралаган тоогуш кармалып ээсине тапшырылды. Бул тууралуу шаардык милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Октябрь райондук милициясына бүгүн 14 сентябрда саат 9:00 Бишкектин Көк Жар кичи районунда тоогуш жүргөнү тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге барган укук коргоо кызматкерлери шаарды айланып чуркаган тоогушту кармап, ээсине өткөрүп беришкен. Күздүн келиши менен калаада кышка камыңгандар көбөйүүдө. Шаар тургундарына көмүр жеткирип берүү менен алектенгендер быйыл кара алтындын баасы былтыркыга салыштырмалуу арзаныраак болуп жатканын белгилешти. Бишкек шаарындагы көмүр кампаларынын биринде иштеген Кемелбек Кыдыралиев жарандар кара алтындын баасы кымбаттап кете электе сатып алып коюшса деген ойдо. Былтыркыга караганда Кудайга шүгүр жакшы. Баасы арзан 4000 болуп атат. Былтыркыдай майда чүйдө гүл аралашкан көмүр келген жок. Эл деле ыраазы болуп кетип атат. Анан баасы болсо былтыркыдай 6000 7000 чыга элек. 4000 жакшы баа коюп атат да. Анан элге мен кайрылып кетерим ушу. Мында күн ачык да, күн жай элек да. Күн жылуу да, жаан жай элек да. Ушундай арзан жакшы көмүр келип алса, келип аткан кезде өздөрүнө деле жакшы болот. Алып алса деген эле менин тилегим ошон да. Учурда жалпы өлкө боюнча 1000 ашык көмүр сатуучу жай бар. Бул жылытуу мезгилинде кезек күтүүлөрдү азайтып, кара алтынды жеткиликтүү кылуу үчүн көрүлгөн чара. Былтыр бул жаатта таң кыстык байкалып, мамлекет башчы ага байланыштуу кырдаалды тезинен чечүү керектигин айтып, тиешелүү органдарга тапшырма жүктөгөн. Бул жылы 1 августтан тарта кара кече көмүр кенинен республиканын бардык аймактарына көмүр тартуу башталган. Урмат Кенжебеков Бишкектин кара алтын компалары тынымсыз иштеп жатканын билдирди. Иштеп атабыз, нормалдуу эле көмүр жетиштүү. Баары жакшы. Баасы 4000 эл жарым алып койду 50%. Ал эми Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басарынын айтуусу боюнча бул жылы көмүр тартыштыгы жаралбайт. Жыл башынан бери 604000 тонна кара алтын өндүрүлүп, август айынын биринен тарта 200000 тонна көмүр керектөөчүлөргө сатылган. Марат Орозбаев калкка көмүрдү азыртан баштап сатып алып, кышка даярдык көрүү керек экенин эскертип, учурда кара кече кенинде 200000 тонна көмүр ачылып даяр турганын билдирди. Аба ырайыбыз азыр туруктуу, жылуу мезгилинде өз убагында көмүр отуну менен камсыздап алыңыз. Бизге статистика боюнча караганда жылда эле суук аба ырайы келгенде, кескин түрдө аба ырайы сууктаганда анан кийин чуркап калат экенбизде көмүр отуну истепчи. Азыр көмүр отуну Бишкек шаарынын аймагында негизи эле региондордо жетиштүү көлөмдө ташылып барылып атат. Ошол учур менен пайдаланып ушундай аба ырайы жакшы жылуу мезгилинде отун сатып алыңыздар.
Ошондой эле өткөн жылдары Кыргызстан калктын көмүргө болгон муктаждыгынын 70% жергиликтүү кендерден өндүрүп, ал эми 30% коңшу Казакстандан импорттогон болсо, учурда бардык керектүү жергиликтүү көмүр кендеринен иштелип чыгууда. Марат Орозбаев өлкө башчынын тапшырмасы менен Кыргыз көмүр ишканасына сатып алынган 50 жүк ташуучуна Бишкек шаардык жылуулук электр борборуна көмүр ташып жатканын айтты. Былтыр биздин республикасынын президенти Садыр Нургожоевичтин эмгегиси менен Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасына 50 дана Хова үлгүсүндөгү ор жүк ташуучунаалар алып берилген. Ал 50 ор жүк ташуучуна бүгүнкү толук кандуу иш алып барып атат. Алар кара кечегеси менен борбордук тилкесинен Бишкек шаарынын жебине тийиштүү балыкчыда базага көмүр ташуу менен алектенип жатат да. Алар ар бир жүк ор жүк ташуучуна 26 тоннадан 28 тоннага чейин көмүр отунун ташып барып атат да ар бири. Эске сала кетсек, кара кечеден чыккан көмүрдүн баасы 1450 сомду түзөт. Бул бааны монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги көмүрдү казып алуудагы чыгымдарды эске салуу менен чыгарган. Албетте, бул каражат кара отундун чыккан жеринен сатып алынуучу баа. Мырзайым Жолдошбекова, Вячеслав Кравченко, 5-канал.